Убактылуу жабып турат. Ачылса, акчасын ачылгычанга мен акчаларымды берем. Кылган ишиңизге өкүнөсүзбү? Өкүнөм. Мага бир Гүлзат аттуу, Гүлзат деген аял келип, ушундай криптовалют монета деген чыгыптыр, ушул монетаны тез эле көбөйтүп, чоңоюп, байып кетсе болот экен, дари получай деген да чыгыптыр деп келип ишендирип, бир топ акчамы алып кеткен, бир 100 миңге жакын. Мен пенсионер адам, аны ага берип коюп, өзүм ана берем, мына берем деп, мына 2 жылдын жүзү болду, алдап келатат. Күндөн күнгө алдайт, сүйлөшкүсү келбейт, качат. Ушу элге айтып койгум келет: ушу эч кандай ишенимдүү адамдар келсе дагы, ага ишенип, буларга акчаңарды берип алданбагыла мага.